Бийик, бийик зоолордо, ак мөңгүлүү тоолордо ата бабам элим жашаган. Байыртадан элим кылымдарга өчпөй, ата мекен көчүн улаган. Көз тиреген тоосу, мелтиреген суусу көп адамдын көзүн арттырган. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен, Ак калпак, Эл эчек майрамы менен куттуктайм. Дайым ошол окшоп кыргыздын башынан кылымдардан бою түшпөй келген туубуз да бийик болуп, калпагыбыз да бийик болуп, ушу Кыргызстаныбыз өнүгүп өсүп, алдыңкы мамлекеттерден болушуна тилектешмин. Рахмат өзүңүзгө. Мугалимдер жамааты, профессордук окутуучулук жамаат, ошондой эле биздин ардактуу студенттер, бүгүнкү Калпак күнү жана Эл эчек күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм. Биз азыр калпактын тарыхына кайрылып өтөлү. Калпак эң негизгисинен 2011-жылдан баштап белгиленип келет, бирок 2016-жылы Жогорку Кеңештин буйругу менен официалдуу түрдө белгиленип келүүдө. Гүлзар жапкан жаңтыры, кабангын жалгыз бөрү, кайраты таштоодой, жүрөгүн согуп баштоодой, көкөй кезди жан дил алса, көкүрөк жазбайт эскен албай. Кош күйсөн оңдогон, коргуп баргып күч кубат, куру сыркоо болбогон, ошол кыргыз би менен ойдолотто ойгонум. Эриндери бүлкүлдөп, үкүлөрү үлпүлдөп, кыздар бийлейт ийиктей, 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 сүлкүлдөп, тарих күйгөн бийликтей, чарчаганды билишпей, биге дене жибитпей, жибитпей, жибитпей турган жигит жигиттей. Кол өнөрчүлөр көргөзмөсүнө жигердүү катышкандыгы үчүн ИКТ 20 тайпасынын студенти Акылбек кызы Анара сыйланат. Ушундай эле ардак грамота менен до 20 тайпасынын студенткасы Мамасайлы кызы Аймери. Жакында эле жаткан аялдардын майрамына карата кичине жөнүндө жүрөгүңүздөргө мээрим кылып монолог айтмакчыбыз. Анда эмесе жүрөгүңүздөргө кичине мээрим төгүп койсок, э. Энекем деп күндө ыйлап сагынасың да күндөчү. Анан энеке дейсиң. Энекең билесиң бетичке кетет деп, эненин тамагына дегендей. Энебизге күндө чуркайбыз, энеке депчи. Эми жашпыз, кээде угабыз, кээде укпайбыз, тентектеп калабыз. Постоянно баардыгыбыз жүрөбүз да кечөөдөчү. Бирок келгенде карап көрсөк, эненин тамагында экенин баарыбыз билебиз анычы. Бирок ал нерсени биз кылбайбыз да. Эмнеге билесиңерби? Энекең картайганда ага апарып нан чайнап берейин дейсиң, энеке базың ойнойбуз дейсиң да, чуркайсың, жаш кезде да ойной албайсың. Апа, бүгүн мен күлгүм. Бабалардан калган ак калпак аздектеп баркын билели кыргыз, башыбызга ак калпак киели кыргыз. Урматтуу студент достор, бүгүнкү жана эртеңки 5-март Ак калпак жана улуттук баш кийимдер күнүнө карата уюштурулган чакан программадагы концертибиз аягына келип жетти. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Патриот бололу, урматтуу кыргыз элим. Майрамыңыздар менен.